Kıştın birinci gününde gömür kampalarda iş kızıdı. Birok bıltırkıday uzun kezek kütkendir baykalbayt. Gömür satıp aluğa gelgender daro akçasını tölüp, jüktötüp alıp ketip jatışat. Kışında 5-6 tonna jakabız. Azı gelip 5 tonna gömür aldım. 2 tonnasını ezem aldım, 3 tonnasını özüm aldım. Gömür jakşıken, gömürde 4700 somdan aldı. Gömür gezek jakşıken. Taşıgan unalarda gezek menen girip ulam jüktötüp ketüdü. Kardarlar gelse una izdep uara bolboyt. Joldun aralığına jarasha 1000-2000 somgo jetkirip erişet. Bugün jakşı. Mana gün jaap suuk bolgongo kardarlar köp bolup atat. Keçe 2-3 gün gün ısıganda jok bolup atat dele. Ötkөндө дагы gün jaagan günü köp bolgon. Kuda kalasa mana bugün men ekinci reisimi jüktöp ketip atam. Daha bir kardar var. Alıp barsak şol. Бишкек боюнча 6 отун базасы иштеп жатат. Мындан тышкары Токмокто, Балыкчы менен Жумгалда да базалар уюшулган. Учурда отун базаларында 4000ге чейин тонна көмүрдүн кору бар. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы бекитип берген баа менен тоннасы 4700 сомдон сатылууда. Тартыштык жаралбайт. Биздин Кыргыз көмүр ишканасынын жумушчулары күн-түн иштеп жатат. Кыргызстан, кыргыз элибизди үзгүлтүксүз көмүр менен камсыз кылалы деп күнтүн күчөтүлгөн тартипте иште алып барып жатабыз. Бишкек жылуулук берүү борборунда да көмүрдүн кору жетиштүү. Штаттык режимде иштеп жатат. Көмүр кампабызда 310 тонна көмүр кампабызда жыйылып турат. Көмүрүбүз бар. Жана ошондой эле бүгүнкү күндө көмүрдөн сырткары газ алабыз жана мазуттагы складта көмүр мазутта жыйылып сакталып турат. Жыл өткөн сайын калктын саны көбөйүп, электр энергиясын керектөө жогорулап жаткандыктан быйыл кышкысын жарыкты үзгүлтүксүз берүү үчүн Кыргызстан улуттук тармактар ишканасы оңдоп түзөө жана жабдууларды жаңысына алмаштыруу иштерин жүргүздү. Маселен, Чүй облусунун айрым айылдарын жана Бишкек шаарынын 40% электр энергия менен камсыздаган, ал арча көмөк чордонунда автотрансформатор жаңысына алмаштырылды. Нургүл Жумабекова, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24.